Ысык Көл областынан, Жети Өгүз районунан болом. Фамилиям Жакшылыкова Кенжегүл Кыдыралиевна. Мен өзүм негизи Ютубка кирип туруп эле көрдүм, мындай интернеттен эле көрдүм десем болот да. Ошондон көрүп эле келип көрөйүн деп бир келдим. Ошо менен эле ошо кирип калдым ушинтип. Эми ишенгенден, айтып койгондо ишенип калдым. Ишенген себебим, анткени көрүп аттым да Ютубтан элдер үй алып атканын. Действительно көрдүм, өзүм алып аткандарын көрүп, анан өзүм дагы бир эме кылып көрөйүн дедим, үчүнчү попытка кылып көрөйүн дедим, болор белким деп. Ошо эки жолу жерден эме болдум да. Чынында документинен жок болуп, 1,5 жыл күтүп калдым. Бир жерди ушинтип күтүп калдым. Экинчи жеримди күтсөм, ал жеримдин кызыл китеби жок болуп калды. Ошентип эки жолу эме болдум да. Анан үчүнчү жолу ушинтип эле алып турайын дедим да, үйдү ала берейинчи ушинтип эле деп. Мен турганым ноябрдын 2синде тургам. Ноябрдын 2синде турганда бир 4 ай эле болуп калды аралыгы. 4 айдын ичинде алып калдым да. Ушу марттын где-то бир баштарында эле кыздар чалып калышты уже, үй издей бериңиз деп. Эми мен негизи 1 450 000гө жазылгам өзүм. Анын 4 пайызын төгүп бердим, 25 процентин төгүлөт экен. Азирге төгүп бердим. Уступительный бар экен, анысы уступительныйын да 4%, 4 пайызын төгүп бердим уступительныйды. Анан болгону бул жерге документтин деле кереги жок экен, болгону паспорттун керек экен. Анан жанагы банктан, что кредитиң жок, мындай эмең жок, карызың жок деген документ керек экен, болду. Башка эчтеке деле, документ жагынан жакшы экен, тез бат бүтөт экен да. Үйдү эми мен өзүм жактырган жагымдан эле алдым, Кызыл Аскерден алдым, ошо Мясо Рощадан алдым. Кыйын экен үй издеген, негизи кыйын эле болуп калат экен да. Үй издеш да бир өзүнчө кыйын экен. Анан бир үйдү таптым, ал үйдөн кичине немеси болуп калды, бияктан чыгып калды. Бүт документтерди, кичине жердин налогу бар экен, аны төлөй албайт экен өзү. Ошондуктан мен аны албайм деп отказ бердим. Бул үйдө болсо бат эле табылып калды. И еще бияктан жардам беришти келечекте. Эми арзаныраак деп ойлодум да, ошо болот депчи пока. Бирок купулуңузга толдубу или? Болду, болот, жакшы, буюрса болот. Анан эми дальнейший дагы көрөбүз да, жашап көрөлүчү, анан көрөбүз да дагы дальнейший. Расширение. Да, может, чоңойтобуз да, конечно. Кыжалат болбой сата берсе болот экен, ошол жагы бар экен да. Анан кээ бирөөлөр бар да, эми баягы акчаны бербей коет дегендей. Биздин деле акчабыз турат да бул жерде. Мисалы үчүн, первоначальный биз да төлөп атабыз да. Ошол акча тургандан кийин коркпош керек экен да. Самый главный ишениш керек экен. Ошо менин жеке оюм. Эми Келечек кооперативине ишенсе болот экен, болот экен. Эми разница ашыгы, булар айтышат экен келгенде, плюс минус 6 ай депчи. Плюс минусу бар экен да. Кээде 6 айда болуп калат, кээде 4 ай, эми ушундай болуп калат. Меники 4 эле ай болду. Бул жерден ишенсе болот экен, алсаңыздар болот экен, чем квартирага жашагандан көрө. Анан мен айта кетет элем, ушул жерде бир күйөө балам бар, Аман деген. Ишенбей аткан күйөө балама айта кетет элем да, мына ишенип, аман ала бер үйдүчү деп, ошо айтып коет элем да ошону.